Эң биринчи алмашкан номер төртүнчү гидроагрегатыбыз. Мурунку кубаттуулугу 300 мегаватт болчу, алмашып бүткөндөн кийин 360 мегаваттка жогорулады. Ошондо 20%га мунун кубаттуулугу жогорулады. Бул кышы менен бизге, Кыргызстанга, үзгүлтүксүз электр энергияны бизге, Кыргызстаныбызга берип чыкты жана ошондой эле Центральный Азиянын энергокольцосуна кошулуп, күз кыш мезгилинде толук кандуу иштеп берди. Эми ошондой эле экинчи агрегатыбызда дагы ошондой пландар турат. Быйыл башталды март айында, бул жылдын этегине чейин, ноябрь, күз кыш мезгили бүткөнгө чейин бүтүп, экинчи агрегатыбыз ошондой эле алмашыш керек. Экинчи агрегаттын орду азыр бошоду. Мунун ордуна жаңы моундай рабочий колесо, жаңы турбина, жаңы роторлор уже дайындалган. Алып келип, могу 400 тонналык кран менен жүктөп алып келип, анан монтаждоо иштери башталат жакында. Бул мына экинчи агрегатка жаңы жабдуулар даярдалып, чогулуп жатат. Бул ротордун спицасы деп атайбыз. Бул эки бөлүктөн турчу. Бул жакта турбинанын крышкасы, бул да эки бөлүктөн турат, 130 тоннаны түзөт. Турбинанын рабочий колесосу, турбинанын валы, булар жаңы бири бирине кошулду. Булар экинчи агрегаттын кратерине түшөт. Жаңы коюлган генераторлордун эффективдүүлүгү чоңураак болот да. Мурун если биздин электромонтерлордун баары баягы колу менен управление кылып, жөндөп жүрүп атса, азыркы күндө бүт баары автоматика. Азыр бул жерде болуп аткан, чыгып аткан электр энергияны, кирип аткан сууну биз Бишкекте отуруп, Бишкекте офистен көрө алабыз, мындайча айтканда, онлайн режимде ар бир секундасына чейин.